Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Кайрадан органикалык заттардын класстарын окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабактын темасы гетероциклдуу органикалык бирикмелер. Гетероциклдуу органикалык бирикмелер менен силер өткөн сабакта дагы таанышкансыңар. Гетера деген бул циклдеги көмүртектин атомдору башка атомдор менен орун алмашканда пайда болгон заттар. Көмүртектин атому күкүрттүн атому менен, ошондой эле фосфордун жана азоттун атомдору менен орун алмашкан учурда гетероциклдуу органикалык бирикмелер пайда болот. Гетероциклдуу органикалык бирикмелерди өткөн сабакта өткөнбүз, эки чоң топко бөлүнөт. Ал 5 мүчөлүү гетероциклдуу органикалык бирикмелер жана 6 мүчөлүү гетероциклдуу органикалык бирикмелер. Алар төмөнкүлөр. 5 мүчөлүү гетероциклдуу органикалык бирикмелерге көмүртектин бир атому кычкылтек менен орун алмашкан 5 көмүртектин атому бар зат, бул фуран болуп саналат. Ал эми көмүртектин бир атому 5 көмүртектин атому, суутектин бир атому күкүрт менен орун алмашкан учурда циафен пайда болот. Жана ошондой эле суутектин бир атому азот менен орун алмашканда пирол деген гетероциклдуу бирикме пайда болот. Ошондой эле гетероциклдуу бирикмелердин экинчи тобу бул 6 мүчөлүү гетероциклдуу бирикмелер болуп саналат. Ага 6 көмүртектин атому, суутектин атому азот менен орун алмашканда пайда болгон зат бул пиридин. Жана ошондой эле 6 мүчөлүү көмүртектин атомунан 2 гетероциклдуу бирикме кошулганда пайда болгон зат хинолин деп аталат. Жана 1 суутектин атому азот менен орун алмашкан. Мына ушул заттар гетероциклдуу органикалык бирикмелер болуп саналат. Гетероциклдуу органикалык бирикмелер нуклеин кислоталары сыяктуу эле жаратылышта абдан маанилүү ролду ойногон заттар болуп саналат. Мисалы, жаратылышта өсүмдүктөрдү жана жаныбарлардын порфиринин алсак болот. Мисалы, кандын порфирини бул ген болуп саналат, канга кызыл түстү берип турат. Ал эми гендин курамындагы темирдин бир атому 4-5 мүчөлүү гетероциклдуу органикалык бирикме менен биригип, бардыгы болуп бир гемди түзөт. Ал эми гем канга кызыл түстү берип турат. Ал эми өсүмдүктөрдүн порфирини болсо бул хлорофиль. Хлорофиль өсүмдүктөргө жашыл түстү берип турат. Бул жерде магнийдин атому 4-5 мүчөлүү гетероциклдуу бирикмелер менен биригип хлорофилди түзөт. Ошондой эле өттүн порфирини бул билирубин болуп саналат. Өткө сары түстү берип турат. Ошондуктан бул гетероциклдуу органикалык бирикмелер жаратылышта жаныбарлар үчүн дагы, өсүмдүктөр үчүн дагы абдан маанилүү болгон заттар. Анда мына ушул гетероциклдуу органикалык бирикмелерди атоодо кайсы атомдон баштап номерленет, мына ошону жазып көрөлү. Гетероциклдуу бирикмелерге, мисалы, фуранды алсак, бир суутек менен кычкылтек орун алмашкан, ошондуктан номерлөө гетеро атомдон башталат. Кычкылтек турган көмүртекти биринчи деп белгилейбиз, андан кийин экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи деп оң тараптан баштап номерленет. Ал эми гетеро атом азот болсо, анда гетеро атом азот болгондуктан азотту биринчи деп белгилеп, фуран сыяктуу эле белгилейбиз. Бул заттын аты пирол болуп саналат. Эгерде мына ушул гетеро атомдорго азот жана күкүрттөн дагы башка гетеро атомдор кошулуп калса, мисалы, тиафенде метил радикалы кошулса, анда ушул метил радикалы абдан аз номерге ээ боло турган кылып номерлеп коюшубуз керек. Мына мисал үчүн күкүрттү 1 десек, андан кийинки көмүртек 2, метил радикалы жайланышкан көмүртек 3 болуп, сол тараптан баштап номерленди. Эгерде оң тараптан номерлеп койсок, анда метил радикалы 4-үнчү болуп белгиленип калмак эле. Ошондуктан ошол гетеро атом эң аз сандагы номерге ээ болуу керек экендигин эсепке алуу керек. Бул заттын аты тиафен.
Демек күкүртү бар заттарга тио деген мүчө уланып жазылат. Ал эми пиридинде болсо, бул 6 мүчөлүү гетероциклдуу бирикме. Мында гетероатом азот болуп саналат. Сол тараптан дагы, оң тараптан дагы номер койсок болот экен. 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп номерленет. Эгер де бул гетероциклдуу бирикмелерге кычкылтек кошулса, анда окси деген мүчө уланат. Ал эми азот кошулуп калса, анда аза деген мүчө уланат. Ал эми күкүрт кошулса, анда тио деген мүчө уланып жазылат. Ал эми атомдордун санына карата мурунку сабактардан да билесиңер, ди, три, тетра деген мүчөлөр уланып гетероциклдуу бирикмелер аталат экен. Мисалы биз пиридиндин гомологдорун атын атап көрөлү. Пиридиндин гомологдору. Эгерде пиридин бул 6 мүчөлүү азоту бар зат. Бул затка эгерде метил радикалын кошуп жазсак, анда бул затты биз гетероатом азот болгондуктан азоттон баштап номерлеп, экинчи көмүртеке метил радикалы жайланышкандыктан бул заттын аты 2 метил пиридин деп аталат. Жана ошондой эле бул заттар тарыхый аталышы боюнча да аталат. Ошондой эле гетероатомдордун жана радикалдардын жайланышы грек тамгалары менен дагы белгиленет. Ошондуктан грек тамгасы менен белгилесек альфа пикалин деп атайт. Ал эми экинчи зат болсо, бул деле пиридин метил радикалы бар. Бирок метил радикалы экинчи көмүртекте эмес, үчүнчү көмүртекте жайланышкандыктан бул заттын аты 3 метил пиридин деп аталат. Бирок тарыхый аталышы бетта пикалин деп аталат экен. Андан кийинки зат бул пиридинге 2 метил радикалы жайланышкан. Бул учурда кандайча номерленет? Гетероатом азоттон баштап номерлесек, оң тараптан номерлесек, экинчи жана бешинчи көмүртекте метил радикалы жайланышкандыктан бул заттын аты 2, 5 диметил пиридин деп аталат. Же болбосо тарыхый аталышы 2, 5 лутидин деп аталат экен. Андан кийинки зат бул пиридинде 3 метил радикалы жайланышкан учурда, анда бул заттын атын биз номерлейбиз. Андан кийин 2, 4, 6 триметил пиридин деп аталат. Же болбосо 2, 4, 6 коллидин деп аталат экен. Бул тарыхый аталышы болуп саналат. Анда мына ушул пиридиндин молекуласынын түзүлүшүн карап көрөлү. Пиридин бул 6 мүчөлүү, курамында 6 көмүртеги бар жана 1 азоту бар гетероциклдуу бирикме болуп саналат. Бензолдун молекуласынын түзүлүшүнө окшош, көмүртектин атомдору sp2 гибриддешүү абалында болот. Ошондуктан гибриддешпей калган 1 электрон тегиздикке перпендикулярдуу жайланышат. P электрондук булуттардын формасы гантел түрүндө, ал тегиздикке перпендикуляр жайланышат. Ал эми көмүртек менен көмүртектин ортосундагы аралык бензолдун молекуласындагы көмүртек менен көмүртектин ортосундагы аралыкка туура келет. Ал эми азоттун атомунда бир жуп электрон тегиздиктин сырт жагына багытталган. Ошондуктан пиридин негиздик касиетти берет экен. Көмүртек менен көмүртектин ортосундагы аралык 1.139 ангстремге барабар. Ал эми азот менен суутектин ортосундагы бурч 117 градуска барабар. Ал эми суутек менен көмүртектин ортосундагы бурч 118 градуска барабар. Ал эми көмүртек менен көмүртектин ортосундагы бурч 124 градуска барабар болот экен. Түзүлүшү жагынан бензолдун түзүлүшүнө окшош деп айтсак болот. Ошондуктан сигма жана пи байланыштары бири-бири менен биригип бирдиктүү пи системасын түзөт. Же болбосо башкача пиридиндин молекуласындагы пи байланышын тегерекче менен белгилеп төмөнкүдөй жазып койсок болот экен. Бул жагынан бензолго касиеттери окшош. Курамындагы азоттун атому негиздик касиетти берип турат. Ошондуктан пиридин төмөнкүдөй касиеттерге ээ болот. Суутек менен гидрлөө реакциясына кирет, нитрлөө, сульфирлөө жана ошондой эле галогендештирүү реакцияларына кирет. Андемесе жазып көрөлү. Пиридин суутек менен аракеттенишкен учурда каныккан циклдуу түзүлүштөгү углеводороддор пайда болот. Белгилүү температурада жана катализатордун катышуусунда пиридиндин молекуласындагы байланышты
суутектин атомдору бузат. Егер де 6 суутекти кошсо, анда 1 суутек аминотобуна келип кошулат азотко, 2 суутек көмүртектин атомдоруна келип кошулат дагы, бардыгы болуп 6 суутек көмүртектин атомдоруна кошулуп, натыйжада пиперидин деген зат пайда болот жана пи байланышы бузулат. Ошондуктан пайда болгон зат бул каныккан чектүү түзүлүшкө ээ болгон циклдуу бирикме болуп саналат экен. Андан кийинки касиети бул кислоталар менен аракеттенишет. Негиз катары кислоталар менен аракеттенишет. Азот кислотасы менен аракеттенишкен учурда күкүрт кислотасы катализатор температура 300 градуска ысыткан учурда азот кислотасынын курамындагы нитро тобу пиридинге кошулат дагы нитропиридин пайда болот жана ошондой эле суу бөлүнүп чыгат. Андан кийинки реакция бул сульфирлөө реакциясы азыркыдай эле механизм менен кирет. Күкүрт кислотасын биз HOSO3H деп жазып алабыз. Реакция жүрүш үчүн температура 300 градус Цельсияда болуш керек. Бул учурда сульфа тобу пиридинге келип кошулат. Үчүнчү көмүртектин атомуна кислота калдыктары же болбосо сульфа тобу кошулат. Дайыма пиридин реакцияга кирген учурда үчүнчү көмүртектин атому менен орун алмашууга жөндөмдүү жана суу бөлүнүп чыгат экен. Ошондой эле галогендер менен аракеттенишет. Галогендер менен аракеттенишкенине мисал катары бром менен аракеттенишүү реакциясын жазып көрөлү. Бул учурда температура 350 градус Цельсияда. Үчүнчү көмүртектин атомундагы суутек менен бром орун алмашып, бром пиридин пайда болот жана ошондой эле бромдуу суутек бөлүнүп чыгат. Мына балдар, силер пиридиндин касиетин, пиридиндин молекуласынын түзүлүшүн жана пиридиндин гомологдорунун кандайча атала тургандыгы боюнча маалымат алдыңар. Гетероциклдүү бирикмелердин экинчи тобу болгон бул пирол болуп саналат. Анда мына ушул пиролдун касиеттерине токтолуп көрөлү. Пирол бул 5 мүчөлүү гетероциклдүү бирикме болуп саналат. Пирол дагы жаратылышта абдан маанилүү заттар болуп саналат. Пиролду калыбына келтирүү менен В12 витамини алынат. Көбүнчө пиролду сөөктү кургак айдоодон жана ошондой эле сөөк майынын курамынан эң биринчи жолу өндүрүлүп алынган таш көмүр чайырында дагы бир аз бөлүгүндө пирол кездешет. Пиролдун касиети В12 витамини алынат. Бактериялардын жардамы менен В12 витамини алынат. В12 витамини бул аз кандуулукта боорду тазалоодо жана ошондой эле нерв системасынын калыбына келтирүүдө медицинада кеңири колдонулат. Ошондуктан пиролдун касиетин окуп үйрөнүү дагы биз үчүн абдан маанилүү болуп саналат. Андемесе пиролдун молекуласынын түзүлүшүн карап көрөлү. Пирол бул 5 мүчөлүү гетероциклдүү бирикме болуп саналат. Бул пиролдун молекуласындагы 5 көмүртектин атомундагы CH тобу менен NH тобу орун алмашкан. Азоттун атомунда бир жуп электрону бар. Же болбосо бензол сыяктуу башкача формуласын пиролдун молекуласындагы сигма жана пи байланыштары биригип бирдиктүү пи системасын пайда кылгандыгын биз пиролдун ортосуна тегерекче менен белгилейбиз. Же болбосо пиролдун молекуласын тегерекче жана NH деп белгилеп койсоңор болот. Бул пиролду биринчи жолу немец окумуштуулары Рунге жана Байер таш көмүр чайырынан жана ошондой эле сөөктөрдү кургак айдоодон сөөк майынын курамында бар экендигин биринчи жолу аныктаган жана пиролдун молекуласынын структуралык түзүлүшүн аныктаган. Пирол пиридинге салыштырмалуу негиздик касиетке ээ болбойт. Кислоталык касиетке ээ болот. Ошондуктан пирол кислоталар сыяктуу металлдар менен аракеттенишет. Андемесе пиролдун металлдар менен аракеттенишүү реакциясынын теңдемесин жазып көрөлү. Пирол металлдар менен аракеттенишет. Мисалы калий менен аракеттенишкен учурда анда бир суутектин ордуна калий орун алмашат дагы суутек бөлүнүп чыгат. Теңдемени теңдеп коебуз. Бир молекула суутек газ абалында бөлүнүп чыгат экен. Пайда болгон зат калий пирол деп аталат. Пиролдун туундуларын атоодо ол деген мүчө уланат. Ал эми пиридиндин туундуларын атоодо ин деген мүчө уланат. Ошондуктан бул калий пиролду башкача калиол деп атап коюуга дагы болот. Андан кийинки касиети пирол бул
галогендер менен аракеттенишет. Галогендерден йод менен аракеттенишкен учурда реакцияга кирүүсү абдан кыйындык менен жүрөт. Бул учурда йод менен аракеттенишкенде көмүртектин курамындагы суутек менен йод орун алмашат. Бул жерде эки йодтун атомы эки суутек менен орун алмашкандыгын көрүп турасыңар. Бирок бул пиролдун курамындагы 4 суутектин атомы дагы йод менен орун алмашууга жөндөмдүү. Бул учурда йодол, диодол, трийодол, тетрайодол деген заттар пайда болот экен. Демек пиридинге салыштырмалуу пирол кислоталык касиетке ээ болгондугун көрдүңөр. Мына балдар, силер пиролдун жана пиримидиндин касиеттерин тааныштыңар. Бирок пиримидин дагы химиялык реакцияга кирүүгө өтө жөндөмсүз, ал белгилүү шарттардын таасири астында гана орун алмашуу реакциясына кирет. Мына балдар, ушул касиеттер боюнча пиролдун жана пиридиндин касиеттери боюнча төмөнкү көнүгүүнү иштеп көрөлү силер менен. ДНК молекуласынын бир чынжырында нуклеотиддер төмөнкүдөй жайланышкан. Демек аденин, аденин, гуанин, тимин, цитозин, тимин, аденин, цитозин, гуанин, тимин, аденин, тимин болуп жайланышкан. Демек бул фрагментте нуклеотид канча пайызды түзөт деген суроо. Ал үчүн биринчи чынжырдагы нуклеотиддин жазып алабыз. Биринчи чынжырда. Демек биринчи чынжырда аденин, аденин, гуанин, тимин, цитозин, тимин, аденин, цитозин, гуанин, тимин, аденин, тимин болсо, анда аденинге туура келүүчү азоттуу негиздерди жазабыз, экинчи чынжырды жазабыз. Аденинге тимин туура келет, ал эми гуанинге цитозин туура келет, тиминге аденин туура келет. Биринчи чынжырга салыштырып жазабыз: цитозинге гуанин, тиминге аденин, адениндинге тимин туура келет, цитозинге гуанин, гуанинге цитозин, аденин, тимин жана аденин. Мына экинчи чынжырдагы азоттуу негиздердин иретин жайгаштырып алдык. Андан кийин комплементардуулуктун принциби боюнча, демек аденинге тимин туура келет экен, цитозинге гуанин туура келет экен. Ушул боюнча эгерде ДНК молекуласынын ар бир нуклеотид чынжырынын узундугу 0,134 нанометрге барабар болсо, анда чынжырда 12 нуклеотид болсо, анда 12'ни биз 0,134 нанометрге көбөйтөбүз. Бул учурда 4,109 нанометр болот экен. Демек фрагменттеги чынжырдын узундугу 4,109 нанометрге барабар болот экен. Эми ушул фрагменттеги нуклеотиддер канча пайыз экендигин чыгарып көрөлү. Эгерде эки чынжырда 24 нуклеотид болсо, ар биринде 12'ден болуп атпайбы? Ошондо эки чынжырда 24 нуклеотид болот. Анда адениндин саны 8 болсо, аденин саны канча болсо, тиминдин саны да ошончо болот. Аденин тиминге барабар болот. Анда 8. Демек 8'ди 100'гө көбөйтүп 24'кө бөлсөк, анда фрагменттеги аденин тимин деген негиздер ушул фрагментте 33,14 пайызды түзөт экен. Ал эми гуанин менен цитозиндин фрагменти, гуанин 4 болгондуктан цитозин да 4'кө барабар. Гуанин менен цитозиндин саны бирдей болуш керек. Бул учурда 4'тү 100'гө көбөйтүп 24'кө бөлүп койсоңор 16,16 пайыз гуанин жана цитозин деген нуклеотид чыгат экен. Демек мына ушундай жол менен нуклеин кислоталарына тиешелүү болгон көнүгүүлөрдү аткарсаңар дагы болот. Мына балдар, силер азыркы алган маалыматтар боюнча төмөнкү суроолорго жооп берүүгө аракет кылсаңар. ДНКнын молекуласында нуклеотиддердин жайланышуу ирети белоктун кайсы структурасына туура келет? Биринчилик, экинчилик, үчүнчүлүк, төртүнчүлүк жана бар туура деген вариант берилген. Демек туура жооп биринчилик вариантына туура келет экен. Азоттуу негиздер биринин артынан экинчиси иреттүү жайланышы бул белоктун биринчилик структурасына туура келет экен. Экинчи суроо: ДНКнын жана РНКнын мономери кайсы зат? Демек биринчи азоттуу негиз, экинчи дезоксирибоза жана рибоза, үчүнчү нуклеотид, төртүнчү фосфор кислотасы жана азоттуу негиз. Демек туура жооп нуклеотиддер болуп саналат экен. Демек ДНК жана РНК гидролизденген учурда нуклеотиддер пайда болот. Андан
кейінгі сұру. ДНК-ның қош спиралының негізін еміне түзет. Сүреттен қарап тұрып айтсаңарда олып, пентоза жана фосфат, белок жана кальций, туз жана металл, кислота жана шылыч. Тура жоуап, пентоза жана фосфат. Демек, углевод менен фосфат бұл ДНК-ның спиралының негізін түзуші нуклеотид болып саналаткен. Мына балдар, бүгінгі сабақта гетероциклдуу бирикмелер, гетероциклдуу бирикмелерге кирген пиролдун түзүлүшү жана пиримидиндин түзүлүшү, ошондой эле пиридин менен пиролдун касиеттери жана бири-биринен айырмачылыктары жана ошондой эле комплементардуулук боюнча көнүгүү иштөөгө жетише алдык. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула.